Бишкекте жөнөкөй адамды жол күзөт кызматкери бир эле ударда агызып койгон видео турады. Ош шаарынын мэри көчөлөрдө агып жаткан селдерди көрүп, терең ойго чөмүлүп турганын күбөлөр тартып алышкан. Кадамжайдын жаңы жер айылында 4-класстын окуучусун унаа коюп кетти. Ал унаа Өзбекстандын унаасы болгонун айтышууда. Камчыбек Ташиев кайрадан криминал баш көтөрүп жатканын айтып, өтө каттуу аларга эскертүү берди. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгө видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстандын жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Түп тамыры менен жок кылышыбыз керек. Убакыт келбейт. Бишкекте жаранды эс үчүн жоготкончо урган жол күзөт кызматкеринин видеосу соц тармактарга тарады. Бишкекте жөнөкөй жарандын эс үчүн жоготуп урган кызматкер талкууга түштү. Видео качан жана кайсыл аймакта тартылганы азырынча белгисиз жана расмий органдар комментарий бере элек. Кичинекей Баатыр апасын соккудан коргоп калган 5 жаштагы бала каза болду. Орусиянын Курш шаарындагы пляжда украиналыктардын соккусунан апасын денеси менен коргоп калган 5 жаштагы Анатолий каза болду. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Алар үй бүлөсү менен Курскка эс алганы барышкан. Соккудан 36 жаштагы апасы бетинен жана белинен, ал эми бала бүт денесинен 2 даражадагы күйүк алган. Окуяга күбө болгондор бири-бирине жардам беришкен. Бирөө баланын ыйлаганын угуп барганда соккудан апасын тосом деп колун жайып коргоп жатканын көргөн. Дал ошол маалда бала катуу жаракат алган. Дарыгерлер баланын өмүрүн сактап калууга аракет кылышкан. Аны апасы менен Москвага алып кетишмек. Ооруканадан алып чыгып кетип жатканда бала каза болуп калган. 5 жаштагы Анатолий апасынын жалгыз уулу болгон. Алар дайыма бирге саякаттап, баласына болгон убакытын бөлчү. Ал жаркылдаган бала сиңдимдин аалам эле. Күтүп, сүйүп жоңойткон жалгыз эле. Эми жашоо кандай уланат билбейм деген Анатолийдин таежеси. Ош шаарынын мэри жамгырда көчөлөрдү кыдырып жүрөт. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев жамгырдан улам шаардын айрым көчөлөрүн суу каптагандыгына байланыштуу жеринде болуп кырдаалды жөнгө салуу боюнча тиешелүү кызматтарга акчам тапшырмаларды берди. Учурда селдин кесепеттерин жоюу иштери жүрүп жатат. Тиешелүү мекемелер өздөрүнө берилген тапшырмаларды аткарууда. Элдик кабар. Бишкектин Айдар Алиев көчөсүндөгү жолго жашоочу наразы. Бишкек шаарынын Айдар Алиев көчөсүндөгү жолго наразычылык билдирип, окурман Супер KG порталына видео жөнөткөн. Маалыматка ылайык, бул жол 1 жылдан бери оңдолбой келет. Жолдор 1 жылдан бери ушундай абалда. Бул Айдар Алиев көчөсү. Горький көчөсүнө чейин жолдор оюлган деген видеонун автору. Дорога по улице Айдар Алиева вот в таком состоянии. Вот до конца, до Горького. Это улица Айдар Алиева. Пересекает Горького. Сонун жаңылык. Сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук.
Кадам жайдын жаңы жер айылында 4-класстын окуучусун унаа коюп кетти. Кадам жай районунун жаңы жер айылында жол кырсыгы катталып 4-класстын окуучусу жабыркады. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Маалыматка караганда окуя 9-июль күнү Ош-Баткен Разаков унаа жолунун 192-чакырымында болгон. Анда Өзбекстандын мамлекеттик номуру тагылган Део Дамас үлгүсүндөгү жеңил унаа жолдон өтүп бара жаткан жергиликтүү мектеп окуучусун сүзүп кеткен. Жол кырсыгынан жабыркаган бала ооруканага жеткирилген. Булак турмуш кежи. Ташиев криминал кайрадан баш көтөрүүгө ниеттенип жатканын айтып эскертүү берди. Криминал кайрадан баш көтөрүүгө ниеттенүүдө андайга жол берилбейт. Бул тууралуу УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев кечээ Ошто өткөргөн жыйында билдирди. Анын айтымында атайын кызматта бандиттер өз убактысын күтүп жатканы боюнча маалыматтар бар. Коопсуздук кызматында бандиттер кылмыштуу жашоодон баш тартымыш болуп, бирок кайрадан баш көтөрүүгө ниет кылып жаткандары боюнча маалыматтар бар. Буга жол бербейбиз. Алардын доору кайтып келбейт. Бандиттер мурдагыдай өлкөнү башкарбайт. Биздин мамлекет эркин, мыйзамдуу, демократиялуу болот. Биз мыйзам чегинде катуу жооп кайтарабыз. Биздеги тартиптер жакпаса, өлкөдөн чыгып кетишсин, айтып койгула ошолорго, деди УКМКнын төрагасы. Ошондой эле ал буга чейин Ош менен Чолпон Ата өлкөдөгү эң криминалдуу шаарлар болгонун, ал жактарда уюшкан кылмыштуу топтордун көпчүлүгү жайгашканын кошумчалады. Кээ бирлери азыр бизде маалымат бар, коопсуздук кызматында маалыматтар бар. Бизде азырынча ушинтип турайлы дейт. Биз кайттык, криминалдык маселеден кайттык деп, буларды алдап турайлы, убакыт келгенде кайра чакырабыз дегендер бар. Выявляйте. Түп тамыры менен жок кылышыбыз керек. Убакыт келбейт, аларга передайте всем бандитам. Теперь их время не будет никогда. Наша страна будет свободной, законной, демократичной страной. Никакие бандиты управлять или пытаться управлять не будут. Мы им дадим отпор жестко в соответствии с нашим законодательством. Хотя бы легкий бар, есть информация, мы скоро вам покажем тоже. Биздин мамлекеттеги тартып жакпаса да, чыгып кетсин башка мамлекетте ошого жашай берсин. Ушуну айрыкча милиция жакшылап караңыз. Макул жерлерде биздин милиционерлер көп ушул менен. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды. Эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын апа деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер кыргыз элим. Кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк. Врачтар үмүт берип жатат. Операциядан кийин баланын развитиясы өсүп сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер. 5 сом 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым разы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Биздин реквизит номерлер бардыгы өзүмө караштуу 0333 Зинат деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим, жардам бериңиздер. Элчилик Орусияда кирди чыкты жолу менен рейстерден чыгуу мүмкүн эместигин эскертти. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги жаңы кирген миграциялык мыйзамдарга ылайык мурдагыдай кирди чыкты жолу менен мыйзам бузууларга байланыштуу көзөмөлдөөчү рейстерден кара тизмеден чыгуу мүмкүн эмес экенин эскертти. Элчиликтин башкы консулу Бакыт Асаналиев 10-июлдарга кыргызстандыктарга кайрылып, рейстерде Орусиянын аймагынан чыкпай туруп чыгуу зарылдыгын белгиледи. Орусиянын аймагынан чыгып кайра кирүү жолу менен укуктук кабалды мыйзамдаштырууга болбойт. Өлкөдөн чыгып кеткенден кийин кайра кирүүгө чектөө коюлат. Орусиянын аймагында калып, мындан ары иштейм дегендер өлкөдөн чыкпай туруп 10-сентябрга чейин аймактык полиция бөлүмдөрүнө кайрылып, документтерин тууралап, тийиштүү арыз менен кайрылып, айып пулдары болсо төлөп, рейстерден чыкса болот. Эгер элчиликтин же миграциялык өкүлчүлүктүн атынан тизме түзүп же акчага чыгарып берүү тууралуу ортомчулук кызматтарды сунуштаса, ага ишенбегиле. Ал туура эмес маалымат. Акча
акча менен рейстерден чыгаруу мүмкүн эмес жана бул мыйзамсыз. Тизмеден чыгуунун бир жолу жарандардын эч кандай карызы болбошу керек. Бул негизги шарт. Кыргызстандын Тышкы иштер министрлигинин май айындагы маалыматына караганда кара тизмеде 70 миңге жакын кыргызстандык бар. Азыр бул тизме канчага көбөйүп же азайганы тууралуу маалымат айтылган жок. Быйыл жыл башынан баштап Орусияда миграциялык мыйзамдар катаалдашкан. 5 февралдан тартып чет элдик жарандар үчүн көзөмөлгө алынгандардын рейстери иштей баштаган. Бул тизмеге түшкөндөрдүн укуктары кескин чектелет. Ошондой эле мындай мигранттар көзөмөлгө алынган адамдардын рейстерине киргизилип, банк кызматтарынан пайдаланууга, кыймылсыз мүлктү каттоого, транспорт каражатын башкарууга, никеге турууга уруксатсыз болору жана башка укуктары чектелери кабарланган. Булак Азаттык. Кече 9-iyul түштөн кийин кечке жакын Ош-Баткен-Разах унаа жолунун 193-чакырымында Дево Дамас Өзбекстан номурундагы жеңил унаа ушул жерде 4-класстын окуучусун коюп кеткен. Бул жер Кадамжай районунун жаңы жер айылы, калктуу конуш, бардык жол белгилери көрсөтүлүп турат. Бирок эч кандай жол эрежелери сакталбай, унаалар аябай катуу өтөт. Ушундай жол эрежелерин сактабагандыктан, кенебестиктен ушундай бир башка бир адамдардын өмүрүнө, ден соолугуна көп зыян жетип атат. Ош шаарында бүгүн жааган жандан улам бир катар көчөлөрдө сел жүрүп, анын баары Курманжандатка, Ленин көчөлөрү, ошондой эле Молдония көчөсү аркылуу дагы түшкөн сел агымы бир топ шаардын борбордук көчөлөрүн каптаган. Учурда селдин кесепеттерин жоюу жана ар тараптан түшкөн сулардын нугун буруу, жарандардын үйлөрүн, турак жайларын, ошондой эле соода түйүндөрүн суу баскан жерден тазалап, иретке келтирип, коопсуздукту камсыздоо боюнча Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шерматов жеринде тапшырмаларды берип өзү жүрөт. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык башкармалыгындагы куткаруу кызматы азыр чакырылып, алар дагы үйүнө сел кирген жарандардын так санын аныктоо, ошондой эле үйлөрүн тазалап, коопсуздукту камсыздоо боюнча жумуштарды жүргүзүп жатат. Алдыда бардык селдин жамгырдан улам пайда болгон кесепеттерин жоюу жана калыбына келтирүү, абалды жөнгө салуу боюнча алдыда дагы бир топ тактоо жумуштары жүргүзүлүп, иштер алып барылат.
Şunu göstereyim size basın. Что это проблема? Что-то проблема. Кто-то да? Burası dedim çekiliyor. Bakın ne kadar burası gösterip gidelim. Dağılıp ketkenде акшер şu. Ana ekinde Düşüp etme söz bu. Altlarda. Adamlar da İstanbul'dan ödüdür. Cevap aldı. 5 birbirine çıkış gerekirdi. 5 cevap sağlanmaz. Göçüde çözülüyor. Agensiye çıkarsın taşırsın. Üç adamların ne çok güzel taşıyor. Nasıl çıkın taşıyor? Sırta vatandaşlarla gelin taşıyor. Başka, vallahi daha var.